Ушул Бишкектен Наргиза менен Нуртилек жакшы жөрөлгө баштап, кыргыз оймолору деп, мынантип ар бирибизди подушкалуу, төшөктүү кылып атат. Жакшы жөрөлгө башталыптыр. Биз, Айдеркен шаарынын айымдары, өтө жакшы иштеп, мына жакшы ийгиликтерге 1-2 айдын ичинде эле чыгып атабыз. Мына жеке өзүбүз, мына Шарбан эже, мен, бул жерде дагы толтура азыр кыздар келишет. Мына баардык заказдарыбыз келди Бишкектен. Мадонна алгандарга мадонна, королевский алгандарга королевскийлер, баардыгы. Ушул жакшы жөрөлгөгө кошулган айымдар, сиздердин да баардыгыңыздарга ийгилик каалайбыз. Жана биздин жетекчи Наргиза менен Нуртилек жана биздин лидерибиз Айгүл, баардыгыбызга ийгилик. Бизге кошулуңуздар, жазылыңыздар, баардыгыңыздар төшөктүү болуп, жакшы, эң керектүү нерсе, ар бир кыргыз аялдарынын үчүн үйгө эң керектүү буюм жана жөнөкөй нерсе. 1600 менен жазылып, толук комплекттүү болуп жана бири бирибиз менен тыгыз байланышта дагы болуп, өз ара ынтымак биримдикке дагы чакырган жөрөлгө эң жакшы экен. Баарыңыздар жазылыңыздар. Кымбаттуу ушул оймонун башчылары Нуртилек менен Наргиза и Айгүл, үчөөңө чын ден соолук, узун өмүр, кажыбас кайрат болсун. Дайыма ушундай иштерди ийгиликтүү алып баруучу жаштардан болуп, дайыма ушундай бирдиктүү боло бергиле.